Бейиш нуру. Зекет эмне үчүн маанилүү? Зекет бул ислам дининин 5 түркүгүнүн бири. Зекет деген сөздүн мааниси тазалык, көбөйүү, өсүү дегенди билдирет. Шарияттагы мааниси болсо колунда бар адамдардын колунда жок адамдарга тапкан байлыгынын 40-1 бөлүгүн берүүсү. Бир сөз менен айтканда колунда бар кишилердин колунда жокторго жардам берүүсү жана көмөктөшүүсү деп айтылат. Ооба, зекет сыртынан караганда жөн эле жардамдашуу болуп көрүнгөнү менен ичинде көп маани жатат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде зекет мусулмандардын ортосундагы көпүрө деп айткан. Көпүрө эки жээкти бириктирүү үчүн канчалык маанилүү болсо, зекетте адам жашоосунда ошончолук маанилүү зарыл. Эмнеге? Себеби адамзат коому эки катмардан турат. Колунда барлар жана колунда жоктор. Ушул эки катмар камыр-жумур болуп ынтымакта, бейпилдикте, тынчтыкта жашашы үчүн ар дайым бири-биринин жардамына, таянычына муктаж. Эгер тарыхый назар менен адам баласынын жашоосуна карап көрсөк, бардык пикир келишпестиктер, башаламандыктар, чыр-чатактар, тополоң жана жаман адеп ахлактар ушул эки нерседен келип чыккан. Биринчиси, мен ток болсом болду, башкасы ачкачылыктан өлсө мага эмне? Экинчиси, сен кыйналып иште, а мен болсо жыргап жашайын. Мына ушул эки нерсе адамзат дүйнөсүн башаламандыкка бөлөп, чак-челекейин чыгарды. Биринчи сөздүн башкача айтканда мен ток болсом болду, башкасы ачкачылыктан өлсө мага эмне деген сөздүн дарысы, чарасы зекет. Зекет менен гана бул сөздүн тамыры кесилет, жоголот. Башка жолу жок. Ал эми сен иште, мен болсо жейин дегени бул пайыз сүткордук. Качан сүткордук токтогондо гана бул экинчи сөздүн тамыры кыркылат, жок болот. Адамзат ушул эки нерсени тагыраагы зекетти жайылтмайынча, сүткордукту жоймоюнча эч качан тынч, бейпил, бактылуу жашай албайт. Буга жогоруда айтканыбыздай тарых күбө. Зекеттин дагы биз билбеген көптөгөн пайда, хикматтары, акылмандуулуктары бар. Мисал үчүн, байларды колунда жокторго боорукер, кайрымдуу, ырайымдуу, кичипейил болууга жана ошол эле кезде аларга кам көрүүгө үйрөтөт. Ал эми колунда жок адамдардын байларга карата сый урматын күчөтөт. Эгер андай болбосо, бай адамдардан кедейлерге зордук зомбулук жаайт, ташбор мамиле жасала баштайт. Карапайым калктын байларга карата жек көрүү, душмандык жана кастык сезими пайда болот. Мунун аягы жогоруда айткандай тирешүүгө, башаламандыкка жана ажырымдыкка алып келет. Бир сөз менен айтканда коомдун тең салмактуулугу, ынтымагы бузулат. Тарыхты карай турган болсок, кул өлөөчүлүк коому, феодалдык коом, капиталисттик коом, социалисттик коом баары ушул көйгөйлөр менен келишкен. Ошон үчүн Аллах Таала зекетти парз, ал эми сүткордукту арам кылган. Албетте, мында чоң акылмандуулук жана мээримдүүлүк бар. Зекетти жардамдашуу, көмөктөшүү дедик. Ушул өңүттөн алып караганда ал бир эле байлыкка, же мал-мүлккө байланып калбайт. Анын көптөгөн түрлөрү бар. Мисалы, илим-билимдин зекети, акыл-эстин зекети, шык жөндөмдүн зекети жана башка ушул сыяктуу түрлөрү бар. Билимдүү адам билими менен коомго пайдасын тийгизсе болот. Таанышман адам болсо кеп кеңеши, акыл насааты менен пайда келтирсе болот. Дагы бирөө жөндөмүнө карап жардам берсе болот. Айтор, кимдин колунан эмне келсе башкалар менен бөлүшүп, көмөгүн тийгизе алат. Аллах Таала ар бирибизге ушундай мүмкүнчүлүктөрдү берип койгон. Аны менен бири-бирибизге кол сунуп, жардам берип, көмөктөшүп, арка жөлөк боло алабыз. Коомубуздун өсүп өнүгүшүнө, бактылуу, бейпил, бардар өмүр сүрүшүнө салым кошо алабыз. Мына ошондуктан колубуздан эмне келсе, кошуна колоңдорубузга, айлана чөйрөбүзгө, жакындарыбызга жардам берели, кол суналы, кам көрөлү. Жакшылыкка көпүрө жарчы бололу. Ошондо баарыбыз Аллах буйруган зекетти жайылткан болобуз, жандандырган болобуз жана анын соогуна жеткен болобуз. Ролик Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш нуру.